Саламатсыздар, жетінші каналдың көрушілері, сіздер интернет жүлесінен алынған ақырқы жаңылықтарды баяндаған сайтқа саяхат берусін көріп жатасыздар. Аны мен Айперешен Кулова алпарам, бізден алыстаңыздар. Башкы прокурор Курманкул Зулушев, жогорку кеңештин депутаты Эмиль Жемгорчиевти кылмыш жоопкерчилигине тартууга уруксат сурады. Бул тууралуу төрага Нурланбек Шакеев жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Анын айтымына караганда, эл өкүлүнө кылмыш жаза кодексинин мамлекеттик чек арадан мыйзамсыз өтүү беренеси боюнча айып тагылууда. Бүгүнкү отурумда башкы прокурордун сунушун кароо боюнча атайын депутаттык комиссия түзүлдү. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Жамгырчиев Эмиль Эриковичти Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 378 беренесинин 1-чи бөлүгү жана 378 беренесинин 1-чи бөлүгүндө көрсөтүлгөн кылмыштарды жасагандыгы үчүн кылмыш жаза жоопкерчилигине тартууга макулдук берүү боюнча Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Зулушев Курманкул Токторалиевичтен сунуш келип түштү. Депутат Нуржигит Кадырбеков кесиптештерин өздөрүн динозаврдан коргоп калууга чакырды. Парламентте башкы прокурордон депутат Эмиль Жемгорчиевти кылмыш жообуна тартуу боюнча сунуш түшкөн. Бул маселени кароо үчүн парламентте депутаттык комиссия түзүлдү. Кадырбеков парламент Эмиль Жемгорчиевти жоопко тартууга уруксат бербеш керектигин айтып, өздөрүн динозаврдан коргоп калууга чакырды. Урматтуу депутаттар, өзүбүздүн айырды өзүбүз төппөйлү. Бирден динозавр келип тиштеп алып кеткенде алып кете берсе депутаттардын кайсы аброю калат? Ошо үчүн комиссияга азырдан беребиз, бирок бүтүм дышына чыгарып бергиле биз колдобогудай бололу. Мына көрдүңүздөр, бир вице-премьер канча келип бетибизге түкүрүп кетти, канча сурандыңыз, өзүңүз үч жолу айттыңыз, бердиби, берген жок өкмөт. Ошон үчүн өзүбүздү өз сыйлайлы, кезек кийинкиси сага келет, ушуну эскертип коеюн. Бизден Айжигитов. Рахмат, бул жерде талкуу кылыштын кереги жок, жөн эле комиссия. Сиз мындай пикириңизди ошол талкууда сүйлөңүз, талкууда айтсаңыз болот. Бишкектеги коомдук транспорттун айдоочуларына дресс-код киргизилип жатат. Эми айдоочулардын үстү ак, асты кара кийимге өтөт. Айдоочуларга болгон талаптарды күчөтөбүз. Биз алардан талап кылганга толук укугубуз бар. Анткени алардын айлыгын 50,000 сомго чейин көтөрдүк. Эми биз алардан тартипте, маданияттуулукту тамеки чегип жатабы, спорттук кийим менен келип алдыбы, айдоочуларга дресс-код киргизип жатабыз. Үстү ак, асты кара. Акырындан өтүп жатат. Ал тургай айдоочулар өз тойго келгенде эле келип жатабыз деп күлүп жатат, деди Сазыкулов. Ошондой эле январда жол кире баасы накталай 20 сомго, накталай эмес төлөм тулпар картасы менен төлөсө 17 сом болот. Ал эми мамлекеттик мобилдик оператордун тиркемеси Мегапей менен колдонуу менен 11 сом болот. Бишкектеги башкы балаты КМШ-дагы эң бийик 10 балатынын катарына кирди. Бул тууралуу Турстат жазды. Маалыматка ылайык, КМШ өлкөлөрүндөгү эң бийик 10 жаңы жылдык балатылар төмөнкүлөр: Ашхабад 44, Ереван 37, Ташкент 34, Баку 34, Бишкек 32, Минск 30, Душанбе 30, Москва 25, Астана 25 жана Алмата 20 метр. Ошондой эле КМШ өлкөлөрүнүн борборлорундагы негизги жаңы жылдык балатылар ичинен жалгыз жандуу балаты Кремльдеги аянтта орнотулгандыгы айтылды. Анын бийиктиги 25 метр. Жол кырсыкта жабыркаган блогер Аружан Бекешеваны Оштогу ооруканада коридорго жаткырып коюшканбы? Жетекчи жооп берди. Ош облустук оорукананын жыямыты кечээ 26 декабрда жаңы жылдык кечээ өткөрүп бейтаптарды коридордо күттүрүштү. Бул тууралуу өзүнүн Instagram баракчасына блогер Аружан Бекешева жазды. Аны тез жардам унаасы менен Баткенден Ошко жеткиришкен, бирок облустук клиникада дароо кабыл албай, рентгенге дагы түшүшкөн эмес. Анын айтымында буга дарыгерлердин кечеси себеп болгон. Достор, Ош облустук оорукананын коридорунда жатам. Себеби бүгүн корпоратив экен, рентгенге дагы ушуга байланыштуу түшүрбөйбүз дешти, деген ал.
Ошо облыстык оорукананын жетекчиси Атабек Жумалиев ал Баткенде жол кырсыгына кабылып ооруканага түшкөн. Өзлөрү ошко которулууну чечишип келишиптер. Эч кандай коридордо жаткан эмес. Ооруканада көзөмөл камералар бар. Анда жаракаты жеңилдерди башка палатага которуп, керебетти ирээттегичи 2 мүнөт 40 секунд коридордо болуп калган. Анткени ага функционалдык керебет керек болчу. Азыр абалы жакшы. Нейрохирургия бөлүмүнө жаткырылды. Биз жаңы жылды кечи эмес, ош окуясында да оорукананы таштап кеткен эмеспиз, деди ал. Достарым, оштун больницасынан коридордо жатырмын. Потому что аларда бүгүн корпоратив. Ленинге түрмөбүз, потому что у них сегодня корпоратив. Как мы имеем право пользоваться веселье людям, да? Жалалабад шаардык милициясы балдардын жаркын маанайы үчүн мамалакка айланды. Жалалабад шаардык ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери позитивдүү майрамдык мамалактардын кийимдерин кийип, балдарга жаңы жылдык билет таратышты. Алар милициянын көчмө кабылдама унаасында аз камсыз болгон жана мүмкүнчүлүгү чектелген балдардан кабар алышты. Милиционерлер балдарга бакыт каалап, аларга майрамдык маанай тартуулоо менен жетекчилик тарабынан даярдалган жаңы жылдык билеттерди тартуулашты. Ар үйдө өмүр бак тиле, актардай жай жакшы ке. Кадыртым бүгүн тосолу, кабыл бол бардык ак тиле. Ак жолтой күндөр куш келсин, жаңы жыл бизге кут берсин. Жаңы, жаңы, жаңы жыл, кубаныш жалпыга, жаш үмүт шамы бул. Костанай облусунда аял менен баланын тоңуп калган денелери табылды. Сообщаю, что в ходе поисковых мероприятий по установлению местонахождения без вести пропавших 6-8-10-летней и 11-11-летней девочки в поселке, получается, по месту их проживания обнаружены тела в замерзшем состоянии. В настоящее время проводятся следственные действия. О результатах станет ясно позже. Белгилүү Кытай актёру Джеки Чан 25 декабрда Шанхайдагы Линшань ооруканасына жаткырылган. Айрым маалыматтарга караганда, дарыгерлер актёрдун абалын оор деп баалап, ага керектүү бардык жардамдарды көрсөтүп жатышат. Актёр учурда 69 жашта. Жалпыга маалымдоо каражаттары белгилегендей, Джеки Чанды ооруканага жаткырылганы тууралуу жаңылыктар Кытайдын социалдык тармактарынан активдүү өчүрүлүп, бул тууралуу кабарланган аккаунттар бөгөттөлүп жатат. Азырынча актёрдун абалы тууралуу расмий маалымат жок. Джеки Чандын жакындары жана достору да анын ден соолугу тууралуу комментарий бере элек. Бишкекте улуу атамекендик согуштун катышуучусу Ахматбек Сүйүмбаевка арналган мурал пайда болду. Дубал сүрөтчү проспектиси менен Сүйүмбаев көчөсүнүн кесилишинде жайгашкан көп кабаттуу үйдө пайда болду. Ахматбек Сүйүмбаев улуу атамекендик согуштан кайтып келгенден кийин мамлекеттик партиялык кызматтарда эмгектенген. Финансы министрлигин жетектеген Кыргыз ССР министрлер советинин төрагасы болгон. Ага Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку наамы ыйгарылган. Интернет желесинде мына ушундай жаңылыктар болду. Эске сала кетсек, жогоруда айтылган жаңылыктар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Ушул жана башка жаңылыктарды JTTV.kg сайтыбыздан жана социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан окуп көрө аласыздар. Сиздердин пикириңиздер биз үчүн баалуу, ошондуктан өз оюңузду комментарийге жазып коюңуздар. Студияда кызматта мен Айпери Шанкулова болдум. Кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман болуңуздар.